Илбирс мышыктар тукумундагы Орто Азиянын аскалуу бийик тоолорунда жашоочу жырткыч айбан. Илбирс ичке узун ийилчек денеси бийик тоолуу жерге жашоого ылайыкташкан кенен таңбалары менен салыштырмалуу кыска буттары, кичинекей башы жана узун куйругу менен айырмаланат. Куйругу аябай узун, денесинин 4/3 бөлүгүнөн да узунураак болот. Секиргенде тең салмактыкты сакташ үчүн жардам берет. Таңбалары кенен, буттары салыштырмалуу кыска болот. Илбирс башка ири мышыктардай болуп мырылдай албайт. Ал жөн эле мырылдай алат. Денесинин узундугу 100-130 см. Куйругунун узундугу 100 см. Бийиктиги 60 см. Эркек илбирстин салмагы 55 кг. Ургачысыныкы 40. Илбирс жаратылышта 13 жыл жашайт. Ал эми капастагы жашоосу 21 жылга чейин созулат. Аң уулоого көбүнчө кечинде жана түнкүсүн чыгат. Көп учурда аңчылыкка күн батаардын алдында же таңында чыгат. Күндүз болсо уктап, аскаларда жатып эс алат. Ийиндери үңкүрлөрдө, аскалардын үңкүр сымал жаракаларында болот. Илбирс бир гана Азияда кездешет. Илбирстин жашоо аймактары Орто жана Түштүк Азиядагы тоолуу аймактарынын 1 230 000 чарчы километрди ээлеп, Афганистан, Мьянма, Бутан, Кытай, Индия, Казакстан, Кыргызстан, Монголия, Непал, Пакистан, Россия, Таджикистан жана Өзбекстандын аймагынан өтөт. Илбирс суу деңгээлинен 1500 метрден 4000 метрге чейинки бийиктикте жашайт. Бул жырткыч көбүнчө өзү менен тең же чоң жаныбарларга аң уулайт. Илбирс өзүнүн 3 эсе чоң жаныбарга аң уулаганга алы жетет. Илбирстер көбүнчө кайберен, аркарлар, эликтер, камандар сыяктуу туяктуулар менен азыктанышат. Мунун тышында кээде суур сымал майда жаныбарлар менен жана канаттуулардан улар, кыргол, кекиликтер менен да азыктанышы мүмкүн. Илбирстер аңчылыкка жалгыз чыгышат. Жаныбарга жакын бир жерге жашынып туруп, улам акырындан билгизбей жөргөлөп жакындай берет. Белгилеп койгон максатына 10-20 чакты метр калганда жашынып турган жеринен так секирип, 6-7 метрлик секириктери менен максатына дароо жетип барат. А эгер жетпей калса, негизи артынан кубалабайт. Бирок кубаласа, эң көп дегенде 300 метрде эле кубалап токтотулат. Илбирс бир жегенде 2-3 кг эт жейт. Илбирс эч качан кишиге жолобойт. Картайып, же ооруп, же оор жаракат алган учурда дагы адамга кол салуусу күтүлбөс. Адам баласына жаракат алган эле илбирс коркунуч туудурушу мүмкүн. Азыр илбирстердин саны аябагандай аз. 2016 жылдын маалыматы боюнча Кыргызстанда 300-дөй эле калган. Илбирс байырлаган бардык өлкөлөрдө кызыл китепке киргизилип, илбирске аң уулоого тыюу салынган. Адам баласынын илбиристерге болгон аңчылыгынан улам илбиристердин саны күндөн күнгө азаюуда. Мыйзамсыз акча менен кызыктырган браконьерчилик, илбиристин териси үчүн болгон аңчылык илбиристердин санынын кескин түрдө азайышына себеп болууда.